Мен суроом ушундай, азыркы кырдаалдан пайдаланып, айрым саясатчылар упай топтогусу келип атат, же болбосо бири-бирине акарат келтирип, негизи бири-биринин жаманын чукуган туура эле деп эсептейсизби ушундай кырдаалда? Мен буларды саясатчылар эмес да демек. Демек булар саясатчылар эмес, бирок бийликке умтулган адамдар, да? Мындай туураараак болот. Бийликке баргысы келген адамдар, же болбосо кандайдыр коомго бир таасир бергиси келген адамдар. Коомго таасир берип, жана ал таасирден бир ушу майнап күткөн адамдар. Бирок саясатчылар эмес. Саясатчылар андай кылбайт. Саясатчы бул мамлекеттин жашоосун ойлогон киши. Коомду удургутпайт. Саясатчыга өзү негизинде чындыгында коомдук тынч абал чоң капитал. Аны хаос менен башкарам деген ал саясатчы эмес. Ал демек башка бир нерсе. Бул жерде маселе баары бир маселе келип элге такалат. Эл өзү ушундай нерсеге даяр болушу керек да, маселе ушунда. Жанагы тобокелчилик менеджменти деп калды, азыр саясатта ушундай нерсе пайда болду. Мамлекет болобу, коом болобу, күтүлбөгөн бир абал болсо, ошол абалда кантип чыгууга өзүндө даярдык болуш керек. Вот дененин иммунитетиндей эле. Албетте, ушундай учурда өтө көп шылуундар болот. Өтө көп